Перуда берели убакта эки жанар тоо катарынан кыймылга келип жарылуу коркунучунда турат. Биз азыр сейсмологиялык активдүүлүктө асман мейкиндигин каптаган түтүндүн көлөмүн көзөмөлдөп жатабыз. Ар 4 саат сайын жарылуулар болуп, ал эми ар 15 мүнөттө түрдүү майда күл аралашкан газ атуулар байкалууда. Кыймылга келген Сабанкая менен Убинас вулканы бири-биринен 100 чакырым аралыкта жайгашкан. Адистердин айтымында бир убакта эки жанар тоонун бирдей жандануусу сейрек кездешүүчү көрүнүш. Сабанкая 18 жылдан бери өткөн жумада кыймылга келди. Ал эми Убинас 2013 жылы активдешип, газ аралашкан күл атып чыккан. Перуда алгачкы ирет мындай көрүнүш жүз берди. Азыр эки вулкандын бир убакыттагы активдүүлүгүнө байкоо жүргүзүп жатабыз. Убинаста кечээ күнү бир ирет жарылуу болду. Ал Сабанкага караганда бир аз тынчыраак көрүнөт. Баары көзөмөлгө алынган. Мындан бир нече күн мурда Сабанкая вулканынан 2,5 чакырым бийиктикке күл аралашкан газ атып чыккан. Ал айланага 10 чакырым аралыкка чейин жайылган болчу.